Президент Садыр Жапаров Жалал-Абад облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Тогуз Торо районунун жашоочулары менен жолугушту. Анда мамлекет башчысы акыркы жылдардагы өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүү жаатындагы жетишкендиктерин белгилеп өттү. Мамлекет башчысы ошондой эле жакынкы убакта башталуучу Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу да план боюнча мына ушул аймактан өтөрүн айта кетти. Бул ири долбоордун ишке ашырылуусу менен Тунгуюктагы Тогуз Торо району өлкөнүн транзиттик потенциалы чоң аймактардын бирине айланат. Садыр Жапаров бул райондо социалдык экономикалык мааниси чоң жолдор салынып, ал эми райондогу ички жолдорго асфальт төшөө ыраат-ыраат менен жүргүзүлүп жатканына токтолду. Тогуз Торо районундагы союз мезгилинен бери каралбай калган казарман аэропорту толук реконструкциядан өткөрүлгөнү, каттам тармагына байланыштуу дагы бир кубана турган көрүнүш. Президент анын ишке берилүүсү менен жашоочулардын жол азабы жеңилдеп, элдин эки жака каттоосу бир топ жакшырат деген ишенимин билдирди. Андан соң мамлекет башчысы кызыккан суроолорун бериш үчүн жергиликтүү тургундарга сөз берди. Алар негизинен бала бакчаларды ачуу, таза суу менен камсыздоо, туруктуу интернет байланышы, ички жолдорду жакшыртуу жана башка социалдык маселелерди көтөрүп, алар боюнча Садыр Жапаров президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Тилек Текебаевга тиешелүү тапшырмаларды берди.